Ассалому алейкум рахматуллахи. Баракату. Ушул жерден биринчи пайдаланып кетейин, бүткүл дүйнө жүзүндөгү мусулман бир туугандарыбызды бул касиеттүү Рамазан айы менен, орозо күндөрүбүз менен куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Баардыгыбыздын кармаган орозолорубузду Алла Таала өзү кабыл этсин. Экинчиден, өз шежирелерин бизге өткүзүп, биздин Орталык Азия боюнча төрагамыз өзү бас болуп, комиссия мүчөлөрү баардыгы биргеликте текшертип, шежиреңиздин сиздер үй бүлөңүздер менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ахыл байтынан экендигиңиздерге, сайып бир туугандарыбыз экениңиздерге аныкталып, текшерилип, иликтенип, мына сиздин кужатыңыз чыгып тур. Баардыгыңыздардын уруксатыңыздар менен биздин Сайит бир тууганыбызга кужатын тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Алишариф Саид Бакулаев Халилулидин Матумазам Кожа Аль Хусайн Аль Шариф. Бул Аль Хусайн деген биз Хусайн бабамыздын линиясы менен келген деген сөз жазылып тур. Мына жерден араб тилинде, латын тилинде жазылган. Алла Таала мубарак кылсын, кужатыңыз куттуу болсун. Сизге окшоп шежиреси барлар баардыгы бизге өткүзсө, Казакстан болобу, Өзбекстан, Кыргызстан, Орталык Азия боюнча өткүзүңүздөр. Шежиреңиздер дурус болуп чыкса, баардыгыңыздар сөйтүп кужаттарны алууга мүмкүнчүлүк бар. Сиздерди ол жака барып, кыйналып, жол кириңиздерди кетирип, ол жактан барып тамак ашыңыздар, жатаканаңыздар, олардын баардыгына акчаңыздардын кетирүүнүн кереги жок. Ар бир областтарда, ар бир мемлекеттерде, баардык жерде амир өкүлдөр бар, иштеп атыр баардыгы. Соларга байланышсаңыздар болгону. Алла Таала насип кылса, жеткиздирип берүүгө биз дайынбыз. Эмне үчүн? Алланын ризачылыгы үчүн, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ыраазычылыгы үчүн осуну баардыгыңыздарга жеткизип берүүгө биз дайынбыз. Сиз да биздин бир туушубуз болгон соң, сиз да осы иштер менен айланышыбызга чакырабыз. Алла мубарак кылсын. Таң берет, куттуу болсун. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الله razı olsun. رابعه مبايعين وبالعهود.